Бүгүн, 18-апрелде, Жогорку Кеңештин жаңы депутаттары ант беришти. Алардын бири Кыргызстан фракциясынын атынан депутат шайланган Насыр Мусаевдин ант берүү учурундагы видеосу шек жаратты. Өзүңүздөр баамдагандай, депутаттын оозунун кыймылына угулуп жаткан сөздөр дал келбейт жана башка адам ал үчүн ант берип жаткандай сезилет. Я, Мусаев Насыр Исмаилович, вступаю в исполнение полномочий депутата Жогорку Кеңеша Кыргызской Республики и присягаю на верность Кыргызской Республике. Клянусь свято соблюдать Конституцию, законы Кыргызской Республики, исполнять свои обязанности в интересах всего народа и защищать независимость, суверенитет кыргызского государства. Жогорку Кеңештин ар бир депутаты өз антын өзү берүү керек. Бул мыйзамды жана жалпы элди сыйлабагандык болуп саналат.